Biz түшүндүк, динибиздин түшүнүгү боюнча Алла Таала субхана ва таала асман менен жердин эси ошол. 7 кабат асман менен 7 кабат жерди түптөп, ошол учу кыйры жетпеген, мындайча айтканда чексиздиктин ичиндеги мүлктүн баары Алла Таалага баш ийген болсо, анда мына ошол чексиздиктин ичиндеги инсандын орду канчалык десек, анда мен сизди доскадан сиздин ордуңузду көрсөтүп бере албайм, себеби дегенде ал абдан эле кичинекей болуп калат. Себеби дегенде жер бетиндеги биздин көлөмүбүз канча салыштырмалуу. Айтайлык, мейкиндик четке коелук. Жер шарына салыштырмалуу болгон өзүбүздүн көлөмүбүздү мен азыр доскадан сиз моңсуз деп көрсөтүшүм бир аз оорураак болуп калат, себеби дегенде биз абдан эле кичинекейбиз. Эгерде биз абдан эле кичинекей болсок, анда абдан эле кичинекей нерсенин ырыскысын кепилдеген Алла Таала ана ошол кичинекей нерсенин ырыскысын унутуп калбайт. Ал ырыскы унутулбаган, ал бекем дайындалган бар окат. А бирок ошол ырыскыга жетүү эрежелерин кошо Алла Таала субхана ва таала өз мыйзамы менен кошо тиркеген. Сиз элестетиңиз, бүгүнкү күндө компьютерди колдонбогон киши жок бүгүнкү күндө арабызда, туурабы? Компьютерди колдонбогон киши жок. Бул компьютерди иштетүүнүн эрежелерин биз жакшы түшүнөбүз. Бирок компьютерди иштеп чыгып аткан завод анын программный обеспечение деген болот. Аны ар кандай вирустардан, ар кандай бир кокустан свет өчкөн мезгилде, же болбосо кокустан ар кандай бир туура эмес маалыматтар келген учурда аны коргоп кала турган, өзүн толук, мындайча айтканда толуктап түзөп тура турган ошондой бир программа киргизилбеген болсо, анда биз ал компьютерди бир күн дагы колдоно албайбыз. Туурабы? Мына ошондой эле Алла Таала субхана ва таала бул жарыкчылыкты түптөгөндө инсанды бар кылган мезгилде инсандын жашоосу үчүн кепилденген нерселердин бардыгын мыйзамга тиркеп, ансыз ишке ашпагандыгын эмне кылат? Бизге үйрөтөт.